мен де сізге таңғаламын да. Неге билет жоқ? Ош Бишкек. Көрсетейін бе? Видеоны Тамада Аман Ибраев тартып, интернетке шығарған. Видеодан бұл қаттамды TezJet атқарғанын көрдік. Интернет қолданушылар TezJet'тің авиабилет баасы қымбат болғанын айтып, егерде баа ыңғайлуу болсо, самолет толмок деп сындап жатышат. Билет жоқ же қымбат. Билеттің баасын бираз азайтса доступна болот эле элге. Автожолдо кыйналып 12 саат жүрбөй самолет менен 45 минутада жетип алышат эле да элдер. Авиакассаларда менчигин да, мамлекеттигин да текшерүү керек. Урматтуу Камчыбек Ташиев. Билеттин баасы асманда, көзөмөлдөгөн чара көргөн киши табылбай койду. Бишкек Жалал-Абад 4170 сом болуп жатат. Мамлекет жарандар үчүн арзан рейстерди киргизгени жатканда деген жери такыр окшошпой калды. Баалар жеке компаниялар менен бирдей болуп жатпайбы? Эгер мамлекет чын эле элге арзан болсун десе, самолет сатып алып, мамлекеттик авиакомпания түзүп убара болуштун кереги жок болчу. Жөн эле реалдуу атаандаштыкты жаратып койсо жетиштүү болмок. Сырттан келгиси келген авиакомпаниялар ошончо. Бул жерде чоң эле адамдардын кызыкчылыгы бар. Мисалы, азыр TezJet'тин сайтын ачсак, Ош Бишкек Ош каттамы боюнча 23 октябрда билет жок деп турат. Ал эми 24 октябрдагы билеттердин баасы 5810 сом экен. Баткен Бишкек Баткен каттамын карасак, 1 ноябрга чейин билет жок экен. Ал эми 1 ноябрдагы билет баасы 6410 сом турат экен. Бул учак эмнеге бош учту? Биз бул суроолор менен TezJet'ке чалдык, бирок алар почтага расмий кат жазга деп кутулду. По телефону не даем никакой информации, только в официальной форме к нам обращайтесь на почту официальную, мы вам дадим официальный ответ. Такай сынга кабылган TezJet компаниясы АКК компаниялар тобу жабык акционердик коомуна караштуу. Ал эми АКК компаниялар тобунун директору жана негиздөөчүлөрүнүн бири Алымбек Бактыбеков. Жабык акционердик коом 12 компания негиздеген, анын жарымы жабылган. Калганы иштеп жатат. Ички каттамдарды аткаргандан сырткары учакта берилүүчү тамак аш жана учакка май куйган компаниялары бар. В первую очередь работа с населением. 33 жаштагы Алымбек Бактыбеков Бишкек шаардык кеңешинде 2 жолу депутат болгон. Эми мына алдыда 17 ноябрда жергиликтүү кеңештерге боло турган шайлоодо да жаңы күч партиясынын тизмесине кошулган. Баса Алымбек Бактыбеков жогорку кеңеште бийликчил Атажурт Кыргызстан партиясынын лидери Бактыбек Сыдыковдун баласы экенин айта кетели. Бактыбек Сыдыков өзү алгач 2005 жылдан баштап Манас аэропортунда вице-президент болгон. Андан кийин дагы 3 жыл аэропортту башкарып турган. Бактыбек Сыдыков 2015 жылы Атажуртка кошулуп, 6-чакырылышка депутат болуп келгенден кийин бизнесин баласына таштаган. Кайсы жерге ушу столба керек болсо, трансформатор керек болсо, сым керек болсо, мына мен өзүм каражатымды кылып берем. 2020 жылы болсо Матраимовторго байланышы бар Мекеним Кыргызстан партиясы менен шайлоого барган. Бул шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгып, бийлик алмашканда 2020 жылы кайрадан Манас аэропортунун директору болот. 2021 жылы жогорку кеңештин 7-чакырылышына Ноокен округунан депутат болуп келип, мандат алып, Атажурт Кыргызстан фракциясына кошулат. Мамлекет үчүн, эл үчүн пайдалуу иштерди жасайбыз деп ниеттемин. Эл өкүлүнүн үй бүлөлүк бизнеси TezJet компаниясына сын айткандар көбөйүп, билет баасына нааразылар бар экенин айтып, суроолорубузду узаталы деп депутаттын өзүнө чалдык. Бирок эл өкүлүнүн телефон номери өчүк болуп чыкты. Азыр ички каттамдарды авиатрафик TezJet аткарып келген. Жакында эле Манас аэропорту мамлекеттик Осман Airlines компаниясын ачып, ишке берген. Бул компания башкаларга караганда билет баасын арзаныраак сатат. Бирок азырынча Осман Airlines компаниясы ички каттамдарды көп аткара албайт. Себеби учагы аз. Эмнеге килейген учак бош учканын TezJet түшүндүргөн жок. Ош Бишкек жолунда адам өмүрүн алган жол кырсыктары көп катталат. Ошондуктан элге самолет менен жетүү алда канча ыңгайлуу жана коопсуз. Ал эми эң көп ички каттамды аткарган компания бул TezJet. Эл өкүлүнүн үй бүлөсүнө караштуу компания бош учпай элди ташыса болот беле? Пикириңизди калтырыңыз. Аты жөнүм Асель Шамилова. Аман туруңуз.